Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Биз бүгүнкү чыгарылышта Ноокаттын Кара Таш айылдык аймагынан сиздерге ушу дыйкандардын колуна тапталган алыңыздардагы кара кашка сатууга чыгып турат. Кылыч аканын, достор, ушу өспүрүмүн сиздерге тартып көрсөтөбүз. Эгерде жакса, келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Ат тууралуу Кылыч акадан бир кыскача мүнөздөмөсүн сурайлы. Видео чыгарылышка класс деген белгини басыңыздар, достор. Кылыч ака, ассалому алейкум. Ваалейкум ассалам. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы, ака? Жакшы, рахмат. Тынчсызбы? Жакшы, рахмат. Кара кашка, ака, энчи атыңызбы? Энчи. Сатууга чыгып турат. Сатууга чыгардык. Ака, кайсыл жактан келди бул эми? Бир маалымат бериң эми. Бул Россиядан келген. Өзүбүздүн ушу айылдагы акелер алып келген. Россиядан келген, а? Ошондо жашы канчага чыгып калды эми бул? Жазга пишти деп алганбыз. Жазга бышты. Ооба. Жазга бышты. Кунандан быштыга өтөт экен да, ака, а? Ооба. Тарбиясы келиптир, ака, а? Тарбия. Тарбиясы келди. Тарбия мингиси дагы. Канча болду мингениңизге? Бир жылдай болуп калды үргөтүлгөнүнө. Үйрөтүлгөн бир жыл болуп калды. Жаныбар. Мынакей. Бир жакшы бир жазга бышты издегендер келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Анан жооштугу кандай, ака, жооштугу? Жоош өтө. Ада колго жоош. Кармаганга жоош. Жоош. Мына бир бала ат кыла турган экен да, ака. Жоондугу, формасы. Бери кайдаңчы гана бир. Ушундай токтоңчу. Мына, достор, сиздерге бир башка багынан жакындан көрсөтөйүн. Көкүрөк мүчөлөрүн көрсөңүздөр болот. Ака, туяктарында айып жокпу? Таза, колу таза. Таза, а? Аха. Бою канча чыгат эми? Боюн өлчөгөн эмеспиз. 1,60 чыкса керек. 1,60. Ооба, 1,60тын тегереги чыгат экен. Узундугу дагы узун субагай. Бир эки айдап чаба бересизби, ака? Жүгүрүштөрүн бир көрүп коелу. Ha. Э, жанарым, ака. Ама ушул камчы урбады, ака, а? Кылыч ака. А, болду, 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 болду. Болду. Ден соолугунда айып жок. Ден соолугу жакшы, таза. Жеп ичи дагы жакшы, а? Жакшы. Жакшы, жолуга эле чыгып баратат окшойбуз да. Кылыч ака, эми эсебинде сизге дыйканчылык экен, а? Жаштайында келсе, уже үйрөтүлүптүр. Ушундай түз басып бериң. Чаккаяктары хам жакшы. Сыртқы аяктары дагы, аркасы, алды жакшы экен. Бери кайтарып коюң эми. Баасын канчага коесуз, Кылыч ака, бир эл сурай турган кылып? Ушундай токтото бериң, бери буруп коюң. Болду ушундай, а. Баасыны жакын кылып эле 3500 доллар дейбиз. 3500 доллар. Кем болот, ака, а? Болот, болот. Соодалашабызбы? Ооба. Соодасы болот, а, иншалла. Аха, мынакей, узундугу да узун. Бою бийик. Арка алды. 3500 доллар кеми бар. Ноокаттын ушул Кара Таш айылына келе бересиздер. Келип көрүп, ушул Ноокаттын дагы центринен эле чыга беришти экен. Жолго жакын жерде экен. Келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Кылыч ака, анда соодаңыз берсин, ака. Рахмат. Атты, ака, бир ээсине тапшырың, иншалла. Кийинки чыгарылыштарга чейин, достор, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.